Жылдыз Тур Транс авто мектеби 2018-жылы ачылган. Ачылуунун негизги максаты курсанттарга сапаттуу билим берүү болуп саналат. Сандан сапатка өтүү үчүн заман талабына ылайык техникалык базалар чыңдалды. Лицензионный требование, баардык элементтери коюлган. Коюлган менен ошо заманбап кылып жасагыла деген эми колдон келгенче жасаганбыз. Эми автодромду буюрса жакшы аракет кылып жасадык. Эми биз эмгекти эми мени өзүм эмес, калгандар өзү баалап айтып берет. Учебный пособиялар баардыгы, китептер жетиштүү ашыгы менен, потому что ал китептерди кылбасак дагы болбойт. Биз өзүбүздүн техникаларыбызды, биз ушу лицензионный требованияда берилген баардыгы техникаларыбыз баардыгын тең 100% аткарганбыз. Баардыгы техникаларыбыз, учебный часть, ошо айтылган биздин класстарыбыз, техникаларыбыз баардыгы жетиштүү. Жылдыз Тур Транс авто мектеби курсанттар үчүн жаңылануу киргизип, жылдан жылга өнүгүп жатканын айтат. Унаалардын ар кандай түрлөрү менен толукталып, алардын кесипкөй адистери үйрөтүшөт. Биз автошколалар уже машиналар, уже жаңы машиналар болуп, мына биздин начальник ham мисалы бизге анча жакшы шарайт жаратып, айлыктар убактыда төлөнүп, неме кылып берет. Окуучулар ham, бизде окуп аткан окуучулар ham баардыгы довольный, мисалы ыраазы болуп, өздөрү неме кылып окуп, биз даярдап атабыз ошолорду. Өздөрүнүн күчү менен экзамендарды тапшырганы, биз ошонго катты аракет кылып атабыз, өздөрүнүн күчү менен тапшырышып атат баардыгы. Сүйлөп көп эмне кылгандан көрө сразу экранга чыгарабыз, чтобы ситуация баягы ясно болсун, көрсүн, андай зрительный эмне да, жакшы да. Мындай угуп, кээ биркилер көрбөсө, кичине таасир бербейт. Ошо көрүп, угуп, андан кийин акырында биз ошо дополнение мындай мындай болсо, мындай болот деп түшүндүрүп коебуз да, андан кийин аларга таасири жакшы болот. А мындай кечке доскага чыгып сүйлөй берсе, баягындай кээ биркилер привыкание болуп калат да дейт. А баягы мындай көрүп, доскага сүйлөп эмне кылса, жакшыраак таасир берет. Ошон үчүн эмне кылабыз, ушундай ыкмаларды колдонобуз. Ар бирине бирден ноутбук коюп койгон. Баягындай келип эле, баягындай убакыт болуп калса, сразу тестти, өзүнүн экзаменге даярдашып баштайт. Ошо өткөн теманы уже сразу, мисалы үчүн, кирсеңиз, тест по предупреждающим знакам, тест по знакам паритета, любой теманы ачса, ошого ылайык тесттер бар. Ошого эмне кылса, баягындай тестке даярдак оңоюраак болот да, кийин общий тапшырганда жакшы болот, ошо жардам болот. Жылдыз Тур Транс авто мектебин тандаган курсанттардын саны арбын. Алар сапаттуу билим берген мекеменин эмнелерине карап тандагандыгын жана кандай окуп жатканы тууралуу ой бөлүшүштү. Мен Т категорияны тандап, ошого керек болду, ошого окуганы келдим. Анан мурда дагы ушул жерде эми биринчиден, мындай удобный жери, любой маршрутка менен келе бересиз, жолго жакын жер. Анан сабак берүүчүлөр эми жакшы, анан мына видеороликтер менен, анан түшүндүрүш жолдору жакшы. Ушул жакта жакшы дейишти да мага, жакшы деп укканым үчүн ушул жерге келдим да ошо. Видеороликтер менен кошо, анан специальный эмелерди чыгарышкан, мындай брошюраларды, аны ошо өзүбүзгө ар бирине персонально мына жерден, анан үйгө барып дагы тесттер даярдап атабыз. Ооба, ошол эмелер жакшы эле, бар жогубуз түшүнүктүү. Жылдыз Тур Транс авто мектеби жаш куракка чектөө койбойт жана аялдар үчүн атайын аялдар үйрөтүү мүмкүнчүлүгү каралган. Эми биздин үйрөткөнүбүзгө карап дагы даяр болуп чыгышат. Андан кийин адамдын өзүнөн дагы нар жагынан болот да. Кээ биркилери уже тез эле убакта үйрөнүп алат. Анан дагы бизде мындай жашы бир аз чоңдор да келет, аларга дагы үйрөтүш бирок кичине кыйыныраак болот, баягы секинирээк үйрөнүшөт да. Бизге көбүнчө ушу өзүбүздүн Ош шаарыбыздан келишет, Өзгөндөн, Ноокаттан да келип үйрөнүшөт. Анан Ошто, мына Юго Востокто, башка эме университеттерден мугалим эжеке агайлар да келишет, студенттер да аябай көп келишет. Анан азырынча мынабу аялдар, жаштар көбүрөөк келип үйрөнүп атышат. Себеби азыр ар ким, ар бир үй бүлөдө эле уже экиден, үчтөн машина болгонуна, аялдар өздөрүнчө балдарыны садикке ташыганы жана базарга өздөрүнүн иштери боюнча жүрүш үчүн машина үйрөнгөнү кызыккандар аябай көп. Дареги: Ош шаары, Курманжан Датка көчөсү, 399. Байланыш үчүн телефондор: 559 10 88 60, 0770 10 88 60, 0707 10 88 60.